Достар, мен сілерге адаттағыдай эле факты менен сүйлөп берейин мына он биринде эки жүз сом жаза менен райым матраимовду кутулталы ишти жабалы деген прокурор ороз бердибаев мекеним кыргызстан партиясынын төрагасы мирлан бакировдун жақын таанышы болуп чыкты мекеним кыргызстан райымдики экенин билебиз ошол эле прокурордун бир тууган агасы алмаз бажы инспектор экен болгондо дагы убагында райымдын кол алдында иштептир Мұны фактчек кейджі сайты ілікте дәлілдеп сайтына шығарып қойды. андан өт өткөндө октябрда райымды УКМК-ның жанында заправкадан қармамыш болған адам ал өзінің эле аяш дағы экенин дагы билебиз райымдин ишин териштирген комиссияның комиссиянын талант мамытов аның досы кенін бир қызматтан қызматқа кызматка жүргенін біз биз далилдеп андан сыртқары райымды кече 260 жүз сом чыккан сот ага чейин нотариус болуп иштеп жүргөн экен ал садыр жапаров тарабынан кызматка дайындалган да сот болып чыкты Бұл эмне деген шерменделик бул эмне деген жүзү каралык бул эмне деген элдин үмүтүнө түкүргөндүк мына ушул райымга окшогон коррупционерлердин айынан бийлик алмашып кыргызстанда стабилдүүлүк бузулуп атса ушул райымга окшогон коррупционерлерди жоготом алар бийликке келбейт алар элдин ырыскысын уурдабайт деп садыр жапаровго окшогондор бийликке келип атса убада берип эмне үчүн аткарылбайт садыр мырза кана убадаңыз камайм дебедиңиз беле эмнеге элди алдайсыз биз мына ушуга окшогон жана башка убадаларыңызды эскертебиз сизге эртең он төртүнчү февральда жд вокзалынын жанына чыгабыз Барын келгиле баламдын кызымдын өзүмдүн бүтүндөй урук тууганымдын келечегине кайдыгер эмесмин ырыскымды жедірбейім, намысымды тебелетпейм дегендің бары келгиле Біз өз үнүбүздү бейлікі айтышығыз керек Ертен 14. феврал февраль саат 12 эки жд вокзалынын алды мыйзамдуу ел талабын айтқан митинг болады, жүріш болады келгиле